Assalamu алейкум, урматтуу Москва жергесинде эмгектерип жаткан такси айдагандар, дасапкада жүргөндөр, газель мингендер, спринтер мингендер, туугандарым, лайктан басып коюңуздар. Саламатсыздарбы? Видеону группаларга бөлүшүп коюңуздар. Мына метро ПСК жакта кылыч кагаз атайын стол ачып, биздин мекендештерге мына майдын аягына чейин 20% арзанатуу менен кызмат көргөзөлүк деп мен атайын чакырыптыр. Андыктан келе бересиздер. Менден келгендерге ушул айдын аягына чейин 20% арзанатуу. Адреске келип бир туугандар. Бул жерден ККП кайтасыздар 454 деп. Туз эле кирип келгенде буларды өздөрү темир тездеги, ходовой части көп ызычуулар бар экен. До конца эле келип эле могу солго бурулганда, могу туз барганда көк дарбазага жетпестен сол жакта. Разбор дагы бар экен, Киянын көп темир тездеги бар экен жанында, кошунусунда. Толук маалыматты ушул көрөсүздөр демекчи, эртең 9:00 кечки ошол 11:00ге чейин кызмат көргөзөт. Андыктан чалып зарайна могу сабакка барам деп келе бересиздер. Ассаламу алейкум, Кылыч ага. Иштериңиз жакшыбы? Жакшы, Кудайга шүгүр. Сотасызбы, чарчабай? Жакшы, Кудайга шүгүр болот. Бизде аябай көп бир туугандар көрүп турат. Айдын аягына чейин 20% арзанатуу менен кызмат көргөзүп баштапсыз. Ооба, Кыргызбай YouTube каналына бардыңыздарга салам. Кыргызбай YouTube каналынан келген кардарларга 20% арзанатуу менен айдын аягына чейин болот. Майдын аягы 2024-жыл. 2024-жылы. Аябай жакшы. Бул жерде авторазбор бар экен. Kia Solo, Kia Ceed, ошо Kia машиналарына көп тетиктерди тапканга болот экен. Бул через жанагыдан келет окшойт, башка өлкөдөн. Кореяданбы? Башка жактан разбор кылып союлуп келет да, бул жерде оригиналдар да, өздөрүнүкү. Бул жерде орус сатат да, биздин эме. Көбүн эсе усталардын стажы жогору, жашы өткөн, ушундай токтолуп калган усталарды алып келдим деп айтып калдыңыз. Ооба, туура. Тааныштыра алганда. Тааныштыра келсек, биздин азыркы учурда спринтер оңдогон байкебиз. Түшүп кетесиң. Бул жактан Кыргызстандан келди. Кандайсыз? Иштериңиз жакшыбы? Чарчабай иштеп атасызбы? Бул машина эмне болуптур? Негизи эле спринтерлер каягынан тез бузулат экен Москвада. Бул спринтердин көбүнчө форсункалары кетет. Элексуаз кетет. Анан турбина, майдын давлениясы слабый болгондон турбиналар кетет. Канча жылдык стажы бар экен? Каяктан болосуз? Бир 20 жылдык стаж бар. Өзүңүз каяктан болосуз? Токтогулдан болом. Тоолуңуз, ишиңиз ийгилик. Ага ушул жерде болот. 11ге чейин болосуздарбы? Ага, 11ге чейин. Ишиңиз ийгилик. Чала бересиздер. Сортер карай бересиздерби? Буйруса портерда карайбыз. Анан да бул жерде айта кетсеңиз, жалаң көбүнчө ушул машиналар кирет. Спринтер металлический Ол машиналар. спринтерге кирет. Кире алат бул жака, буну иш жака кирет. Портер батабы, батпайбы? Портери батат, если портердин борту жасалбаган болсо. Кээ бирлер жасап койгондон бийиктен ограничение болуп калып атат да бул жерде. Бирок сырттан деле карасак болот. Келгендер болсо. Сизде 3 подъемник, бир покрасочный ушундай комнатаңыз бар экен, мындай. Ооба, 3 подъемник, бир покрасочный зона бар. 3 подъемникте тең бардык мастерлерибиз бар, жетиштүү. Бул жерде азыркы учурда 6 мастер иштейбиз. Мен бул жерде запчастарды алып келип, бардык кызматты көргөзөт. Жетпей калган запчасттарды мен өзүм машина менен барып алып келип берем. Өзү сизде запчасттар сатылат. Эгер жок болсо, башка жактан өзүңүз алып келесиз. Ооба, буйруса алып келип, бул жерде жакын жерде авторус бар. Авакар, Сабурова деген жерде дагы магазиндер бар. Скидка менен бар. Бул эмне болгон жанагы ремендер? Бул жерде ремен Жили Кулрейдин ремендери, Гремдин ремени. Бул 70-80 миңде алмашыш керек, ошого келип алмаштырып кетип атышат. 110 миң жүрүп койгон ремен бул жерде үзүлүп кеткен. Септер үзүлүп кеткен. Үзүлүш керекпи же? Өзү 70-80 миңде алмаштырса үзүлбөйт. 110 миң жүрүп койгон булар. Ошонун себебинен үзүлүп, азыркы учурда клапан ийилип жатат. Кытайский машиналардын. Бул жерде шиномонтаж бар экен, дөңгөлөк алмаштыруучу жер. Туугандар келип алмаштырып кетсе боло берет. Кышкы дөңгөлөктөн жайкыга, жайкыдан кышкыга жамап да беребиз, балансировка бардык кызматтар bizde. Аябай жакшы экен. Майларыңыз бар экен, майлар боюнча айтып бериң, баалар боюнча, эконом класс. Дагы заказ берип койдук 0.20га, анан 5.30га. Азыркы учурда мен жанында турган Такаяма Рольф деген май. Рольф германский, Такаяма японский май. Буну азыркы учурда корейский машиналарга, кытайский машина германский машиналарга куюп жатабыз. 5.30 менен 0.20ны заказ бердик. Только авторустан гана алып атабыз. Биз авторус менен ушу кызматташып, картасын берип кетти биздин. Эстири каласында сертификаттар бардыгы бар. Соответствует.
Эконом класстагы машинанын майын алмаштырууга канча акча кетет? Эконом класста машинанын майын алмаштыруу 2,5 миң. И дальше Работасы ичинде болобу? работасы ичинде бесплатно замена 2,5 миң фильтри менен. Жакшы, нормально экен анда. Аябай жакшы. Бул жерде темир тезектер, ходовой части, ызычуу, тез келе турган расходник запчастар бар экен. Бул жерде антифриз, фильтрлер, шаровой необходимыйлар, ходовой частары. Бул красочный зона. Жанагы машина ушулбу? Или кулер машинасы. Бул канча күндө бүтөт эми азыр сизде? Bunun азыркы учурда запчасын күтүп көпкө туруп атабыз. Кытайдан алдырат экен. Заказ менен экен. Каяктан алдырат билбейт экен, ошо заказ менен экен. Заказной дең. Заказной экен. Бул машинаны кандай эмне болуп басып койдуңар? Бул Mitsubishi машина коробкасын чечтик, коробкасын ремонт кылып атабыз. Бул жерде коробкасы турат. Мотор, коробканы кыласыздар. Коробканы биз механиканы кылабыз, анан алмаштырып беребиз, коробкага көп киришпейбиз, анан моторду отидо кылабыз. Бардык жагын кылабыз. Мотор кылган агам видеого атайын түшпөдү. Стаж боюнча айта кетиңер. Мотор кылган агам, менин агам болот, бир тууган Нурбек деген. Ал 23 жылдан бери эмгектенет ушу сферада. Мотор бардыгы, Кудайга шүгүр. Аябай жакшы. Тааныгандары бар. Жүрүңүз, бул жакты көрөзөлүк. Бул жерде эки лансер бар экен, мындай айтканда. Бул эмне болгон лансер? Эмне кыласыздар? Ассаламу алейкум. Иштериңиз жакшыбы? Иштеп атасызбы? İşte atağız. Бул эмне кыласыздар буну ачып? Bu may jep kalgan, tütep kalgan. Kalitsi oturup kalgan, klapın salini oturup kalgan, ошону отуруп атабыз. Kalitsi ödettik. Негизи ушундай көйгөй менен кайрылса, эми Mitsubishi башкалар канча күндө бүтүрүп бере аласыздар эми? Эми Кирген болсо, ичкери кирген болсо. запчасын канча көп берсе, ошончо эрте бүтүрөбүз. 2 күндө чыгарып коебуз. Эми бир күн моторун жазсак, кайра ошол күнү алып келип берсе, эртеси күнү чыгарып беребиз да буюрса. Аябай жакшы. Кылган жумуштарга гарантия берилеби негизи? Кандай? Обязательно берилет. Если ушу биздин кылган жумуштан кандайдыр бир эмелер болсо, кайра жасап беребиз, же болсо коюп беребиз. Запчастарын баарын ордунда кылабыз. Кылган иштен гарантия берилет. Жооп берилет кылган жумушка. Обязательно. Аябай жакшы экен. Бул жерде азыр иштегенге бир аз. Темир тезектер, кол жуганга, бул жер күтүү залы экен. Ошол жакты көргөзөйүн. Анан бул жерде өтө күчтүү электрик агам бар деп калдыңыз. Ошол агабыздан сөзгө тарталык. Күтүү залы, мекенештер келесиздер, машинаны устага берип коюп, бүткөнгө чейин кенен эс алып, зарядка сайып, күтүп отурсаңыздар болот. Чай-пай, Wi-Fi бардыгы бекер. Электрик пайкез. Мында аттын кашкасындай таанымал болгон агабыз. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Иштериңиз жакшы. Ассаламу алейкум, жамаат. Канча жылдык стажыңыз бар? Менин атым Мирбек. Силер үчүн кызматтабыз. Менин стажым 17 жылдан бери, 18 жыл почти. Любой сложность жасайм. Вплоть до ремонта мейлеріне чейин, мозгиге чейинчи. Установка дополнительной сигнализации, автозавод, простой, центральный замок, магнитофон. То есть, каалаган вот политристу любой сложность жасалбаган адам жасалбаган мен буйруса, иншалла табып берем, причиналарды жасап берем. Өзүм жумушумду Бул тармакта окуган эмессизби? Мен өзүм вообще по идее окугам, действительно окугам. Мен кичинекейимден бери окугам. Бул жерде как мен өзүм профессионал эле жана кылам. Тааныгандарым тоже клиенттерим көп, например, баары көргөндөр, тааныгандар может жазышат, ушундай дешет, доказать этет. Дополнительно оборудование коюп берем, освещение, сигнализация, вот, например, салон көбүбүз жаштар азыр кызыгып атпайбы, например, каптал, көк жашыл буттарын освещение коюп, например, вот ошолорго ремонт генераторов, то есть электричествого что связаны? Генератордан оңдойсузбу? Любой ремонт генератор, стартер, короче, тиешеси барбы, блок управления, мозги машина от и до жасайм, короче. Генератор, ошол статорларды негизи орустар оңдотуп жүрөбүз. Лично мен деле оңдоткон, очойгон акча бергенбиз дегендей. Сиз өзүңүз оңдоп бересиз? Өзүм оңдоп берем, запчастарым бар. В основном будет подшипнее, например, бизде в основном биздекилер Solaris, Kia и VAG, получается, тиги пололорчу. Үчөөсүндө менде, например, постоянно запчасть постоянно турат. Бүт жерине, например, хоть коллекторун алмаштырып берем генераторунда, хоть подшипнигин отдельно алмаштырып берем, хоть щеткаларын алмаштырып берем, короче. То есть причинасын коюп, как болду, и орустардан менин ценам намного уже там дешевле болуп калат. 20% арзандатып берем, 20% вообще ал жерде мындай 20% бизден кетет, еще орустардан кеткен жерден уже почти как бы 40-50% даже мындай болуп кетсе, арзаныраак болуп түшөт да. Жакшы. Ушундай балдар. Ишиңизге келик. Келгиле, гарантиям тем более менде бар. Номерлериңиздер гарантия, кылган жумушуна жооп тагын беришет экен. Аябай жакшы. Анда эмесе коштошобуз. Акыркы сөзүңүз барбы? Акыркы сөзүм Кыргызбайдан келген катталуучуларга 20% дагы бир жолу эскертип кетебиз. Айдын аягына чейин келиңиздер.
колдон келген жардамды кылабыз, гарантия беребиз жумушубузга, ишибизге так, баардыгы профессиональный жумушчуларды алып келдик. Кудайым буйруса, кызматта даярбыз кызматка. Сварочный жумуштар болсудан кайрылсаңыздар болот экен. Темир тезек, кыскасы машинага тиешелүү болгон бардык ремонттор кылышат экен. Туугандар. Андыктан лайк басып, машина мингендерге жөнөтүп коюңуздар. Көбүн эсе ошол мына спринтер айдагандар көп экен бизде, портер айдагандар көп экен. Солярис Киарио, Поло мингендерге жөнөтүп коюңуздар, статерларды оңдой деген агабыз. Жооп берет, ичинде окуган экен. Мен чындыгында көрүп эле байкадым да, бул киши окугандай дедим. Көрүшкөнчө анда лайк басып коюңуздар, мурда кийин ушул жерге келген болсоңуздар, тейлөөсү боюнча, жумушу боюнча ой пикир калтырыңыздар. Көрүшкөнчө ассалому алейкум. Анан дагы мекендештер кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп, чорныйдан, базадан текшерип берет. Ушул окшогон 7 орундуу Альфард Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.